Атың ким? Аткайым. Даткайым. Канча жаштасың? 6,5. Сени ким жаратты? Алла. Мечит кимдин үйү? Аллахтын. Аллахтын канча ысымын билесиң? 99. Кандай аттары бар? Ар-Рахман, Ар-Рахим, Аль-Малик, Аль-Куддус, Ассалам. Азамат. Пайгамбарыбыздын кандай сүннөттөрүн билесиң сен? Күлүүчү. Тамак ичкенде эмне кылыш керек? Бисмилланы айтып жеш керек. Үйгө кирерде кайсы бут менен кириш керек? Оң. Чыккандачы? Сол. Келмени билесиңби? Айтып берчи мага. Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах. Ой, азамат. Тамактын дубасын билесиңби? Айтып берчи. Аллахумма барик лана фих ва кина хайран минху, бисмилля. Ай, азамат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ар бир үйдө наристенин кубанычы, күлкүсү ар дайым жаңырып турсун.